Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар! Ушул уй сатууга чыкты, туугандар. Эгерде сиздер жакшы уй алам деп жүргөн болсоңуздар, туугандар, ушул породасы ала тоо порода экен, туугандар. Азыр канчанчы торпок экен ушул? Бир жыл кысыр калды, эсепте төрттө. Тиши күрөк боюнча. 12те, 13те сүтү бар азыр курготту. 12-13 сүтү бар экен, туугандар, курготту. Бирок күчтүү экен, а? Бирок жеши кандай эми, жеши? Жеши өтө күчтүү. Жеши өтө күчтүү, туугандар. Караганда баары. Жамбаш десең, жамбаш бар экен, туугандар. Торпок эркек экен, а? Торпок эркек. Мына, туугандар. Новый. Күчтүү экен, бирок. 13 литр берет дейт, туугандар, мынакей. Көрүңүздөр. Эгерде, туугандар, алам деп жүргөн болсоңуздар, экрандагы телефон номерлерге байланышка чыгасыздар. Күчтүү экен бирок. Сиздер мынакей. Мына. Вообще жоош дейт. Желини бош. Телефон айтың эле. 22 менен 60 80 90. 22 менен 60 80 90 номерге байланышка чыгасыздар. Уй каерде болот экен? Уй ушул жерде болот. Ушул жерде, а, ноокатта. Бүгүнчө. Эртең 1,5 алып койгон болсо, башка жака кетип калышы мүмкүн. Туугандар, шашылыңыздар, эгерде алам деген оюңуздар болуп, ушундай жакшы үйдү колдон чыгарбаңыздар. Күчтүү экен, бирок действительно.